Ассаламу алейкум, урматтуу бир туугандар, амансыздарбы? Мындан бир 2-3 күн алдын Лермонтовский проспектте өзүбүздүн бир туугандар Трикент деп атайын ушундай бильярдный клуб ачкан экен деп тарттык элек. Буюрса мына 20-сында оюн болот деп айттык элек. Буюрса бүгүн күнүзгү 12ден бери оюн кызуу болуп жатат да, уже азыр мына 12ден өттү да саатчы. 12ден өттү. Приздерди бир айтып коеюн сиздерге. Биринчи финалга, биринчи орунга канча приз бар. Бул жерден толко профессионал, жакшы ойногон, күчтүү ойногон агалар экен. Биринчи орунга 35 000 акча сорун коюп бериптир. Экинчи орунга 25 000, үчүнчү орунга 15 000ден 2 адамга, төртүнчү орунга 4 адамга 5 000ден берет экен. Анан алардын ичинен дагы профессионал оюнчу агаларга биринчи орунга 15 000 берет экен. Экинчи орунга 10 000, үчүнчү орунга 8 000ден 2 адамга берет экен да. Оюн кызуу болуп атат. Буюрса эртең чыгарамын. Ал убакта эми уткандар утуп, акча алгандар алып бүткөн болот. Мен эми эртең менен кечен тартып олтурбайм деген эди. Азыр уткандар комментарий жазып коесуздар. Ким утту, кандай болду оюна. Bir катар азыр оюн жүрүшүнү сиздерге айтып кетем. Саатына 600дөн кургас ушуну иштейт, кудай кааласа. Парковкалар бекер. Келип, өзүбүздү бир туугандар поддержка кылып ушул жерде ойноп туралык. Бул жагы дагы өзүбүзгө калсын, болсо дагы өзүнүкө боло берсин демекчи да туугандар. Бардык бильярдный столдор жаңы, упаковкадан ачып, жаңыдан өзүбүз устанот эттик дейт. Бардыгы жаңы. Бул башка жактан бушун алып келген столдор эмес дегендей. Жүрүңүздөр. Оюндар кандай улантат? Ким алда кетет? Сиздер эң күчтүү оюнчулар экенсиздер го бул жерде. Айтып калышты, Таксыр? Кандай болуп атат? Жакшы элеби? Общий счет азыр 2-1 мен утатам пока что. Шарты болот, айтып болбойт, дальше эмне болот. Калган оюн чечет. Эртең менден бери ойноп атасыз, обедтен бери эле? Саат 12. Чарчабадыңызбы, Таксыр? Жок, бул турнирде негизи 2 состав ойноп атат да. Средний любитель, профессионалдар болуп, средний любительдерде 64, адашпасам 64 катышуучу катышып жатат, профессионалдарда 16 киши ойноп жатат. 2 составда жакшы турнир өтүп атат. Ишиңизге ийгилик. Турнирди өткөзгөн ушу адамдарга чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Күчтүү сутсун, Ооба. Мына эми адам көп, бир 50-60 адам бар. Бул жакта күзөтүп отурган бир туугандардан отурат аке. Суупуларды коюп бериптир, жакшы суупулар бар экен. Негизи эле келгендерге ачуу суу жок бул жерде, бардыгы адал дегендей. Бул бильярдныйда полный өзүбүздүн ата мекендик суусундуктар алып келиптир. Кимге сөз берсек? Негизи ар дайым келсеңиздер деле ушул жерде адам көп болот, кудай кааласачы. Келип, жазылып деле келсеңиздер болот. Анан заказной тамактар деле бар экен. Өздөрү тамактарын алып келип беребиз дейт. Кубок эң биринчи байгеге окшойт бул, Жакшы. Медалдар дагы бар экен. Сүйлөй тургандар жок беле? Сиз канчанчыда кеттиңиз? Ойноп атасызбы, Таксыр? Жок, мен ойноп элем, жөн эле карап турам. Негизи мына кий деле негизи аябай кымбат келет экен да, бул жыгачы негизи ачыгындачы. Мына мондай кийлер деле мындай сумкаларына салып жүрүп калат экен да. Мен деле мына бильярд тартып жүргөндө билип баштадым. Аябай кымбат келет экен. Буларды 15 000ден алыптыр негизи, мына. Ушул жерде турган негизги кийлерди мындай. Кимдерди сүйлөсөк? Ассаламу алейкум. Экөөбүз сүйлөп бересиз. Оюн кандай жүрүп атат? Оюн сонун аябай жакшы өтүп атат. Кудай кааласа мына элдин баары ушул жерде эртеден кечке мээнет кылып атабыз. Эми бул жерде турнир күчтүү суутат. Жакшы. Сиз YouTube'дан көрүп келдиңизби же Instagram'дан көрүп келдиңизби бул жакты? Биз тааныштар аркылуу. Жакшы. Таныштарбыз. Туугандар ошондой. Оюн кызуу болот, ишиңизге ийгилик. Негизи кече видео чыгарганда деле бир экөөсү жазыптыр, бул вообще болгон оюн депчи. Эми мындай жумуштан кийин келгендер бар туугандар, бош убактысына келгендер бар да. Бул жерде эле кечке ойнойт, зериккенде келет, жолдошуна жолукканда келет, любитель сүйүүчүлөр бар негизи. Ассаламу алейкум. Экөөбүз сүйлөп бересизби? Оюн кандай жүрүп атат? Оюн кандай экен мына карталар? Оюн жакшы болуп атат. Бул жаңы ачылды да эми. Любитель менен неме болуп атат да азыр. Сиз ким алда кетет азыр? Новичокторсузбу? Көрөйлүкчү бир азыр аткан. Ташты караңыздар. Оппа, сиз жаңы эмес окшойсуз. Эски эле окшойсуз. Бул жакта да оюн кызуу болуп атыптыр, мыналар. Шарды топтоп коюпсуздар го ортого. Азыр. Ушул шар түшө тургандай да. Көргөзүп коелук элек. Ушул шар түшө тургандай.
Опа. Негизи кандай болуп атат? Азыр келдиңиздер өзү, эртең обедтен бери эле ушул жактасызбы? Эртеден бери эле. Эртеден бери эле. Ким алда кетип атат? Бир-бир. Бир-бир. Жакшы, ишиңиздерге ийгилик. Бул жагында уборныйлар бар. Уборный, анан ар бир ошол столдорго, онундай чай иче турган жерлер дагы бар. Заказной тамактар ушул жерден жей бересиздер. Бүгүн Арсен досум кандай болуп калды? Ошого видеого кичине минустар болсо көз жумуп коесуздар, Мынакей Азамат инибиз дагы жаштар арасында жакшы оюнчулардын бири экен. Оюн боюнча бир экөө сүйлөп берсең, амандашып. Ассаламу алейкум. Оюн жакшы өтөт атат аябай. Мындай турнирлер көп болуп турса, постоянно эле келип турат элек. Жаңы ачылган бильярдный экен, стол ки бүт жаңы. Тейлөлөр деле жакшы экенби мындай? Тейлөө жакшы. Ооба. Теннис дагы Обслуживание на высшем уровне дегендей. Бул жакта турнир 2-ге бөлүндү. Профессионалдар арасында и любительдер арасында. Потому что профессионалдар любительге кошсо нечестныйраак болуп калат. Профессионалдарды отдельно кошуп, любители отдельно ойноп атышат. Оюн боюнча ошо. Оюн аябай жакшы өтөт. Баарыбыз сүйүнүп эле, жыргап эле ойноп атабыз. Күчтүүсү жеңсин, ишиң ийгилик. Ошо күчтүүсү жеңсин. Саят инибизге дагы ийгилик каалап туруңуздар. Буюрса, алдыда жакшы бир орундарга, сорундарга илешип кала. Эли менен амандашып оюн боюнча экөө сүйлөп бересиң. Так, ассаламу алейкум жамаат. Оюн буюрса өтө жакшы уровеньде өтүп атат. Любительдер арасында и профтор арасында. Столдор, клуб боюнча столдор шарлары өтө сонун, профессиональный уровеньде, бардыгы жакшы, келип ойногула. Балар да вкусный, сервис дагы самый о. Ушундай. Адрестер качанчы вакыт эле? Лермонтовский проспекттин 1-вактынан чыккандан кийин пешком келе тургандар Макдональдстын Вуксточканын жанында, жан башынан кире бересиздер. Парковка кеңири, парковкалар бекер. Ушуну менен эми мындай новичоктор арасында 30 апрелде болот деген сөздөр бар. Ал жактан дагы бир 100 000 акча сайылган. Кызыккандар ушул жака келип ойносоңуздар болот туугандар. Ишиңиздер ийгилик, ар дайым тынччылык боло берсин, жакшы күндөр жолугуп жүрө берет. Мына видеолор тарттам, чайхана тарттам, башка тарттам, элдер жазып атат да. Элдер топтоо бере турган болдуң сен, бардыгыны бир карма бере турган болдуң сен депчи. Туугандар эми документти мындан биягында эми турулап тактап жүрбөсөк, чындыгында кыйын. Бул жерде бул эле мен тарткан жерде эле текшерүү эмес, эми метролордо деле 2 кадамда текшерүүлөр болуп атат да. Ошого мындай жаман комментариядан алыс бололук туугандар. Бирөөгө зыяныбыз тийбесин, пайдабыз гана тийсин деген сөздө комментарияга жакшы кылып элек жазып, ушул жигиттерге ийгилик каалап кетиңиздер. Жакын арада Куда каласа, бул жакта бир магазин бар дейт. Ошол магазин кеткен болсо, чоң бир чайхана дагы салалык деген ойлор бар экен. Негизи мына метродо биздин чайханалар жок экен туугандар. Жакшы күндөрдө жолугалы. Ассаламу алейкум. Анан дагы мекендештер кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп, чорныйдан базадан текшерип берет. Ушул окшогон 7 орундуу Альфард Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.